Байдын жана Керейдин үйү өрттөнүп жатат. Алгач милиция кызматкери кимисиникин биринчи өчүрөт? Эми эгерде ал тең карай турган болсо, экөөнү тең эле өчүрүш керек да, анан байдыкы да күйүп кетсе болбойт, кедейдики да күйүп кетсе болбойт дечеңиз. Мен ошондой түшүнөм да эми кимге кандай. Тилекке каршы милиция кызматкери өрт өчүрбөйт экен. Ии, кечирип. Айнан айн, ооба, туура. Милицияба? Байдын үйүн? Эмне үчүн? Жок, байдын үйүн эмес. Негизи кызматта болгондо милициялар эме ант берет го жанагы. Кандай эме өзүнүн бир тууганы болсо дагы, кылмышкер эме кылса дагы, эч нерсеге карабай эме өзүнүн милдетин аткарганга депчи, ал эки жакка тең бирдей эле эме кылат го дейт. Тилекке каршы милиция өрт өчүрбөйт экен. Азыр эми ушул заманга койсо байдыгын өчүрөт. Эмне үчүн? Эми азыр ошондой болуп калбадыбы? Баягы оозу кышык болсо да байдын баласы сүйлөсүн дегендей заман ошондой болуп калбадыбы? Акчалууга качып калбадыкпы? Анан дагы билбейм да анан. Тилекке каршы милиция кызматкери өчүрбөйт. Ой, кечиресиң. Эми азыркы шартта байдыкын агат деп ойлойсуң? Азыркы заман ошондой болуп калбадыбы? А өзү биринчи кедейдин үйүн алыш керек. Себеби байдын эмеси мүмкүнчүлүгү көп да. Биринчи кедейге жардам бериш керек. Мен принципим ушундай. Тилекке каршы милиция кызматкери өрт өчүрбөйт экен. Өчүрбөйт да, конечно. Кечиресиң. Албетте байдын үйүн бирден өчүрөт. Байдыкын, э? Тилекке каршы милиция кызматкери өрт өчүрбөйт экен. Жок, милиция кызматкерлери алып барышы мүмкүн да. Милиция өчүрбөйт. Жакшы, жооп рахмат. Биринчи байдыкын өчүрөт да. Эмнеге? Азыр власть ошондой болуп калды го. Дагы? Жашоо ошого түртүп атат да азыр. Ким акчасы көп болсо ошону бирден чыгарып өчүрөт. Тилекке каршы милиция кызматкери өрт өчүрбөйт экен. Эмнеге өчүрбөйт? Эми жардам бер. Пожарник өрт өчүрөт. Эми байдыкын өчүрөт да. Эмнеге? Анын билбейм, байлыгына эметет болуш керек. Кедейдин өрттөнө турган эчтекеси деле жок да. Байдыкы көп болот да ошон үчүн. Тилекке каршы милиция кызматкери өрт өчүрбөйт экен. Милиция кызматкери байдыкын биринчи өчүрсө керек. Эмнеге? Эми кедейдикинде эч нерсе жок да күйгөнгө. Байдыкында байлыгы бар күйөт, кедейдикинде эч нерсе жок, мизи күйөт. Тилекке каршы милиция кызматкери өрт өчүрбөйт экен. Байдыкына барат да, конечно. Кедейдикине барбайт да алтыным. Азыр ушундай болуп калды да адамдар. Ошондойбу? Ошондой, кедейдикине барбайт, байдыкына барат азыркы заманда. Тилекке каршы милиция кызматкери өрт өчүрбөйт экен. Милиция кызматкери деп атасызбы? Ооба. Мен что то түшүнбөй калыптырмын сурооңузду. Пожарный брат да. Эчтеке эмес. Конечно, байдыгына жүгүрөт да. Эмнеге? Байлыгынан бирдеме сактап калгысы келсе керек да. Тилекке каршы милиция кызматкери өрт өчүрбөйт экен. Бекон тең өчүрөт да. Эмнеге? Ошого милдеттүү да. Да, милиция кызматкери, э? Милиция кызматкери өчүрбөйт болуш керек. Ооба. Байдын үйүн өчүрөт. Эмнеге? Анткени алар байды. Ошо бай эметип берет, көбүрөөк акча берет деп. Милиция кызматкери өрт өчүрбөйт экен. Ну кайсынысы чоң өрттөнсө ошого болот. Байдыкына го, похоже. Байдыкына? Милиция кызматкери өрт өчүрбөйт экен. Билбейм, кимисине биринчи чакырып келсе ошошу. Прикопиде өрттөнүп атат. Анткени эме үчүн? Бирдей эле болуш керек. Алар үчүнчү, кимиси айырмасы деле жок да эми. Может, кимисиники биринчи жакын болсо ошонукуна барат. Эми ал үчүн айырма деле жок да алар үчүн. Тилекке каршы милиция кызматкери өрт өчүрбөйт экен. Тура. Милиция өчүрбөйт. Туура эже, рахмат сизге.